Саламатул касди фи кулли амри минал умур вал ихлас. Ар бир кылып аткан иште ниетти түздөп иштешибиз керекпиз. Ишти баштап аткан убакта ниет түздөп, ушул мага пайда болсун, эл журтка пайда болсун, ата энеме пайда болсун, дүнүйөмө пайда болсун, акыретке пайда болсун, негизгиси Кудайдын ыраазылыгы үчүн болсун деген сөз бизде болуш керек. Эгер ниетти бузук баштаган болсок, ошол бузук ниет ишке таасирин тийгизет дагы, биз менен иштешкендердин дагы ниети бузук болуп, анан маселе бир жака кете берет да. Ошого бирөөнү алдап коеюн, уурдап кетейин бирөөнүн пикирин деген болбош керек. Баардыгы Кудай түз болуш керек. Адамдар азгырып атса, адамдар жаман иш кылып атса, аларга теңелбеш керек, анткени алардын кабыры башка, биздин кабыр башка да. Ошого адамдардын көп болуп, көп адамдар ката жолго түшүп аткандагысы, ал алардын туура экенинен кабар бербейт. Сиз Куранга, сүннөткө туурабы, болду, өзүңүз жолуңузду кармаңыз, ошол нерсе сизге иншалла жакшылык берет. Демек, ар бир кылган ишибизди ниет түздөй турган болсок, ошол ниеттин түздүгү ишке таасир этет, кадимкидей урматтуу бир тууганым.